Саламатсыздарбы? Биз акыркы сүттү ичип, мояктарды кыдырып жүрөбүз. Бүгүн 10-күн эс алып атабыз, эртең жолго чыгабыз. Бул жер лагерь. Мурда кандай палатка эле, Арген? Сары. Ичине киргенбиз сонун. Биз ойлогонбуз, мунун ичинде кантип жашайт, үшүбөйбү деп. Кирсек, кадимкидей ысык болот экен да. Тартиптүү энергия алып алат окшойт го күндүз күндөнчү. Анан таң аткыча жылуу болуп турат окшойт. Азыр мындай боз үйлөр тигип коюптур кенедей тыкпыйтып. Кытайдыкыбы, эмне, кай жактыкы ийде. Азыр Боорукел жактар, сол жактагыларга барабыз деп, дөңдө көрүнгөн үйлөргө. Андан ары дагы барып келебиз, тоо аралап кыдырып келели деп атабыз. Мына мындай боз үйлөр. Алина, кайдасың? Шамал монтип ышкырып турат аябайчы, болуп аткандыр. Азыр шамал башталды да, биякта катуу шамал башталды. Артка мына жолдон маршрут, бир эле ушундай жол келет. Ушул жол менен маршруттар каттап, бияка келген машина унаалардын баары ушул жол менен каттайт. Ар жак бет казактардыкы. Бул жерде жанагы чоң суу, агып аткан суу бул боз үйдүн ар жагында агып турат, мындай көрүнбөй эле да. Буякта дагы конуштар бар. Арген, эс алуулар кандай? Сонун. Алина, эс алуулар кандай? Супер. Супер, биз да супер, баарыбыз супербиз. Сонун эс алуулар болду, сөз менен айтып түгөтүү кыйын. Баарыңыздарга ушундай бала бакаңар менен эс алууну каалайбыз. Мына азыр болобу, биз бул жактагы үйгө баратабыз. Былтыр деги үй жок болчу, сонун үй салып коюшуптур быйыл, балдар. Ооба. Ана деги тумарлардыкын арабыз, өңдөгү үйлөр. Илгерки курттагы үйлөр экен да аларчы, анан менчиктешилип калган да. Алиничка, малиничкам, азыр кайсы ыры эле ырдай элек? Зайка пайкаларды карайсыңарбы? Мен бир ыйбай «Гуси». «Гуси» деген ыр бар. Ырда. Жили у бабуси два веселых гуся. Один серый, другой белый, два веселых гуся. Были гуси лапки, как канавки, спрятались в канавке. Один серый, другой белый, спрятались в канавке. Один серый, другой белый, спрятались в канавке. Ой, кричит бабуся, ой, пропали гуся. Один серый, другой белый, два веселых гуся. Выходили гуси, кланялись бабуси. Один серый, другой белый, кланялись бабуси. Ой, молодец, молодец. Кол чаап. Мына келе аткан жерге келип калдык. Эмелина сүйлөп тартып кой, баарыбызды көрбөйсүз. Давай, кыймылдап кой, сүйлө. Биз азыр боз үйдөн өтүп баратабыз. Мояктан азыр мояктан эме мояктан маршруттар өтөт. Биз эме үйгө бараткан үйгө келип калдык. Жаңы үй салышыптыр. Азыр буруп кой, биякта көрбөсүз кой. Буруп көрбөсүн, кара, көрүнүп атабы? Кыймылдатып. Тинетет үйгө баратабыз. Жакшы.